بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматтуу бир туугандар, бүгүн биздин сабагыбыз пайгамбарыбыз алейхиссалам жөнүндө жазылган кайфа амалахум Пайгамбарыбыз кантип мамиле түзгөн адамдар менен, башкалар менен деген маанидеги бир китепти баштап турмакчыбыз. Албетте китептин башында урматтуу бир тууганым, бул ошол эмне үчүн пайгамбарыбыз алейхиссаламды ээрчишибиз керек? Эмне үчүн өзүбүзгө ал кишини үлгү тутушубуз керек? Кайсыл себептерден улам деген суроого жооп берип, андан кийин өзүбүздүн сабагыбызды иншаалла баштайбыз. Эгерде бул китептин мазмунуна кулак түрүп карай турган болсок, урматтуу бир туугандар, пайгамбарыбыз алейхиссаламдын ошол мисалы үчүн балдары менен болгон мамилеси, андан мурда ошол аялдары менен болгон мамилеси, үйдөгү проблемалардын чечилүүсү, аялдарына тарбия берүүсү, неберелери менен, туугандары менен, коңшулары менен, коноктор менен туугандары менен болгон мамилеси туурасында, андан сырткары ошол кызматчылар менен, күңдөр менен, инвалидтер менен, проблемалары барлар менен, кембагалдар менен, байлар менен, айтор ушундай бир талашкандар менен, айтор пайгамбарыбыз алейхиссаламдын ошол бүтүндөй халайык калк менен болгон мамилеси туурасында баяндалат. Ошондуктан иншаалла мына кийинки сабактарда ошол кошуна кыздарды, эжелерди жетелеп ала келгиле, анткени үй бүлөдөгү проблемалардын чечилүүсү мына ушул пайгамбарыбыздын осуятын жакшы билүү менен болот, урматтуу бир туугандар. Эгерде биз сабакка келгенде ошол эже карындаштар бардыгы апаларды, эжелерди, сиңдилерди, туугандарды айтып, WhatsApp'тан кабар берип алып келсеңиз, ошолор эгер үй бүлөсү бактылуу болуп калса, пайгамбарыбыз жолунан бир нерсени үйрөнүп алса, сиздерге сооп жазылат эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан: "Аддалу алал хайри кафаилихи". Жакшылыкка далалат жасаган адам ошол жакшылыкты жасагандай эле соопко ээ болот деген. Эмне үчүн пайгамбарыбыз алейхиссаламды ээрчибиз? Биринчиси: "Лианна хаятаху саллаллаху алейхи ва саллям хия хаяту акмалин нас". Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам жашоосу бул эң телегейи тегиз, эң толук адам жашоосу. Албетте, чексиз телегейи тегиздик Кудай Таалага гана таандык. Бирок адамдарга таандык болгон телегейи тегиздик, бардык жагынан толуктук бул пайгамбарыбызга гана таандык. Кандай гана лидерлерди генерал албайлык, алардын жашоосунун кайсы бир бүктөмдөрү бизге туңгуюк. Ал эми бардык жашоосу үлгүлүү болгон пайгамбарыбыз алейхиссаламды кармана турган болсок, албетте биз бактылуу болобуз. Пайгамбарыбыз алейхиссаламды Аллах Таала жөн жерден тандап алган эмес, аны адамзатка үлгү болуу үчүн тандап алган. Мына ошол пайгамбардын жашоосун окуп үйрөнүү биздин жашообузга чырак болуп берет. Эгерде биз жашообуз караңгыга кептелип калса, пайгамбарыбыздын өмүрү, жашоосу биз үчүн чырак болуп, үммөттүн кутулуусуна, азаптан, тозоктон кутулуусуна себеп болот. Экинчи себеп, урматтуу бир туугандар, эмне үчүн пайгамбарыбызга итаат кылабыз, эрчибиз дегенде, таатан ли амриллахи азза ва жалла, бул Аллах Тааланын буйругуна итаат кылып, моюн сунуп ээрчибиз. Анткени Кудай Таалам Курани Каримде бизге буйрук берген: "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасанатун лиман кана яржуллаха вал яумал ахира ва закара Аллаха касиран". Ахзаб сүрөсүнүн 21-чи аятында акыйкатта пайгамбар алейхиссаламда үлгү бар, эң бир жакшы мыкты үлгү бар. Кимде ким Аллах Тааладан жакшылык үмүт кылса жана кыямат күндөн жакшылык үмүт кылып бейишке барууну кааласа жана Кудай Тааланы көп зикир кылып эстей турган болсо, бул адам үчүн жакшы үлгү бар дейт. Демек Кудайдан үмүт кыла турган, Кудайды тааныган, кыяматтан үмүт кыла турган, Кудайды көп эстеген чыныгы такыва момундар үчүн чыныгы үлгү бул пайгамбарыбыз алейхиссалам. Ал кишини ээрчи бизге милдеттүү болот.
Алеми Нур сүрөсүндө элчиге койгондордун акыбет туурасында Кудай Таала мындай дейт. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Пайгамбарыбыз алейхиссалам алып келген сүннөттөн, шариаттан, тарикаттан алыс болуп, ага каршы чыккан адамдар этиет болсун. Алардын башына балея келгенден жана аларга ачуу азап келгенден сактанысын дейт. Эгер кимде-ким бирөө пайгамбарыбыз алейхиссалам жашоосуна каршы келип, жашоосун ал кишиди өткөргүсү келбестен сүннөткө каршы боло турган болсо, ал эмес каршылык көрсөтө турган болсо, анда буларга фитна үй бүлөсүндө, жашоосунда, мал дүйнөсүндө балея келет жана буларга ачуу азаптын келери анык боло турматтуу бир тууганым. Андан кийинки үчүнчү себеп эмне үчүн биз пайгамбарыбыз алейхиссаламды ээрчибиз дегенде исматиллахи азза ва жалла лаху. Аллах субханаху ва тааля пайгамбарыбыз алейхиссаламды күнөөлөрдөн сактап калган. Бул адам сакталынган инсан. Ошондуктан бул адамды кылган иштеринде балким пендечилик кылып ката кетирип койгондур деген күмөн болбойт дагы. Ар бир кылган иши сөзү биз үчүн үлгү, насыят, жол болуп эсептелет. Аллах субханаху ва тааля пайгамбарыбыз алейхиссаламды сактап калган, күнөөлөрдөн сактап калган. Эгерде пайгамбар алейхиссалам кайсы бир күнөө иш кыла турган болсо, анда ал кылган күнөөсүнө, туура эмес сөзүнө Кудай Таала макул болбойт эле. Сөз түдөгө ката бермек. Ошондуктан сыпаты ушул боло турган толук инсан болсо, Кудай Таала тарабынан сакталынган инсан болсо, анда бул кишини ээрчи бизге милдеттүү болот. Ал кишинин өмүрүн окуп үйрөнүү милдеттүү болот. Ошондой эле бул кишинин жүрүш турушуна, тартибине, жашоосуна көз салып, аны үйрөнүү биз үчүн милдеттүү иштердин бири болот. Андан кийинки төртүнчү себеп эмне үчүн биз пайгамбарыбыз алейхиссаламдын ээрчишибиз керек дегенге фи хаятихи саллаллаху алейхи ва саллям ал ибару. Пайгамбарыбыз алейхиссалам жашоосунда ибраттар бар, үлгүлөр бар. Кээ бир адамдар 90 жыл жашайт, бирок 9 тыйын пайдасы жок. А бирок пайгамбарыбыз алейхиссалам жашоосунда көптөгөн үлгүлөр бар. Эгерде кимдир бирөө пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өмүр баянын сыйрасын жакшылап окуп үйрөнүп изилдей турган болсо, көптөгөн пайдаларды, ибраттуу үлгүлөрдү алар эле. Ыйманга байланышкан, Кудайды жалгыз деп билгенге байланышкан, же болбосо адет ахлагына, жүрүш турушуна байланышкан, хидаят манхаж багытына байланышкан, даават кылуудагы сабырга байланышкан, ошондой эле туура эмес менен болгон күрөшүүдө, акыйкатсыздык менен күрөшүүдөгү болгон бүт бардык үлгүлөрүндө жашоосунда биз үчүн ибрат болуп бере турган жашоого толгон деп айтсак туура болот. Андан кийинки бешинчи себеп эмне үчүн биз пайгамбарыбыз алейхиссаламдын жашоосун угуп, аны ээрчип, ага иктида кылуу, аны тууроо биз үчүн милдеттүү. الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم شرط الفلاح والنصر. анткени мына ушул пайгамбарды ээрчүү бул адамдардын жеңишке жетүүсүнө, бул жашоодо жана акыретте тозоктон кутулуусуна себеп болот. Ансыз адам кутулушу мүмкүн эмес. Эгерде бир адам сөздөрүндө, кылган иштеринде, жүрүш турушунда пайгамбар алейхиссалам жолун ээрчибесе, изине түшпөсө, эч убакта жакшылыкка жетпейт, эч убакта кутулбайт да, эч убакта бул адам жеңишке жетишпейт. Андан кийинки 6-нчы себеп эмне үчүн биз пайгамбарыбыз алейхиссаламды ээрчибиз, эмне үчүн ал кишини туурайбыз дегенде аннабию саллаллаху алейхи ва саллям кудватун фи кулли ахвалихи. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн бардык акыбалдарынын бардыгында ал пайгамбар алейхиссалам бизге үлгү болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз алейхиссалам бул үйдөгү эркек катарында, пайгамбарыбыз алейхиссалам күйөө катарында, пайгамбарыбыз алейхиссалам бир тууган катарында, пайгамбарыбыз алейхиссалам дос катарында, пайгамбарыбыз алейхиссалам падыша катарында, пайгамбарыбыз алейхиссалам кол башчы, жол башчы катарында бул бардык учурда бизге үлгү болуп берет. Урматтуу бир тууганым, пайгамбарыбыз алейхиссаламды бардык акыбал, бардык жүрүш турушунда, жашоонун бардык күнгө тескенинин бардыгында бизге үлгү кылып жараткан. Ошондуктан дагы маарифату сиратин набии саллаллаху алейхи ва саллям даруратун лиликтида бихи. Пайгамбар алейхиссаламдын өмүр баянын тарыхын окуп үйрөнүү биз үчүн милдеттүү болуп эсептелет. Эгерде биз пайгамбардын өмүр баянын үйрөнбөсөк, анда кантип ал кишинин сүннөтүн ээрчибиз, кантип ал кишини биз өзүбүзгө үлгү кылып алабыз? Ошондуктан пайгамбарыбыз алейхиссалам жашоосуна көз салган адамдар, өмүр баяны көз салган адамдар, анын жашоосунда болгон урунтуу окуялар көз салган адамдар, адамдардын бардык катмары менен болгон мамилесине көз салган адамдар чындап эле өзүнө татыктуу үлгүнү таба алышат. Урматтуу бир туугандар,
Чындыгында пайгамбарыбыз алейхиссаламды ээрчи турган тараптар кайсылар? Пайгамбар алейхиссалам бардык тараптан ээрчилет, бирок ошондой болсо дагы ошол тараптарга көз салганга аракет кылалык. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өмүр баянын сират шарифасын окуп үйрөнгөн адамдар бүтүндө жакшы кулук мүнөздүн бардыгын, адеп ахлактын бардыгын өзүнө сиңдирип алгандыгын баса белгилешет. Фахуа саллаллаху алейхи ва саллям кудватун фил хулуки ва хулукул хасани. Пайгамбар алейхиссаламга дегенде баарыбызга биринчи кезекте бул жакшы кулук мүнөз үчүн бизге үлгү болуп эсептелет. Эгерде кимдир бирөө өзүнүн кулук мүнөзүн, адеп ахлагын эң жакшы, эң бир көркөм абалга жеткиргиси келсе, анда бул адамдар пайгамбарыбыз алейхиссаламды ээрчишсин. Аллах таала Куран-ы Каримде Аль-Калам сүрөсүнүн 4-чү аятында айтат: "Ва иннака ла ала хулукин азим". Албетте сен улуу адеп ахлак, улуу кулук мүнөздүн үстүндөсүн, ээчисиң дейт. Кудайдын өзүнүн күбөлүк берүүсү менен пайгамбарыбыз алейхиссалам бардык акылдуулар, бардык эстүүлөр, бардык кыйындар, бардык даанышмандар, бардык хакимдер айткан бүтүндөй жакшы кулук мүнөздүн бардыгына ээлик кылган пайгамбар алейхиссалам. Эгерде кимдир бирөөнүн кулук мүнөзү пайгамбардын кулук мүнөзүнө туура келбесе, анда анын кулук мүнөзү жаман деп айтсак туура болот. Эгерде кимдир бирөөнүн кулук мүнөзү, адеп ахлагы пайгамбардын кулук мүнөзүнө туура келсе, анда анын адеп ахлагы эң жакшы адеп ахлак деп айтсак туура болот. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын кулук мүнөзү Куран эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам Куран ыраазы болгонго ыраазы болуп, Куран нааразы болгонго нааразы болор эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам уя сөз сүйлөбөйт эле, жана уя сөз сүйлөгөнгө тайылып аракеттер кылбайт эле, базарларда кыйкырып жүрбөйт эле, жамандыкка жамандык менен жооп кайтарбайт эле. Пайгамбарыбыз кечирип жана адамдардын бардыгын кылган жамандыктарын унутуп коёр эле. Сафия бинти Хуей радиаллаху анху айтат: "Ма раайту ахадан ахсана хулукан мин расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям". Мен пайгамбарыбыз алейхиссаламдан ашкан адеп ахлактуу жакшы кулук мүнөздүү адамды көрө алган жокмун, дейт бул хадис имам Табарани урматтуу бир туугандар риваят кылган бул хадисте. Көрдүңөрбү, азирети Сафиянекебиз айтат, мен дейт пайгамбарыбыз алейхиссаламдан башка андан жакшыраак, андан мыктыраак кулук мүнөздүү адам көргөн жокмун, дейт. Азирети Анас ибн Малик айтат: "Валакат валлахи лакат хадамтуху тиса синина ма алимтуху кала ли шейин санатуху лима фаалта каза ва каза ау ли шейин тарактуху халла фаалта каза ва каза". Азирети Анас айтат, касам ичип айтам, акыйкатта мен пайгамбар алейхиссаламга 9 жыл кызмат кылдым, 9 жыл ичинде бир нерсени балалык кылып кылбай койсом, ай эмне үчүн кылбадың дегенин, же бир нерсени кылып койсом эмне үчүн кылдың дегенин эч уккан эмесмин, дейт. Азирети Анастын бул окуясы урматтуу бир туугандар имам Бухари, имам Муслим риваят кылат. Башка бир хадисте азирети Анас айтат: "Кана расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям мин ахсанин наси хулукан фа арсалани яуман ли хажатин фа култу валлахи ла азхабу ва фи нафси ан азхаба лима амарани бихи набийуллахи саллаллаху алейхи ва саллям фа харажту хатта أمر على صبيان وهم يلعبون في السوق فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قبض بقفايا من ورائه قال فنظرت إليه وهو يضحك فقال يا أنيس أذهبت حيث أمرتك قال قلت نعم أنا أذهب يا رسول الله. إمام مسلم رواية قلغان بول خادسته ورمات تبرتوغان دارم عزرت أنس أيتت Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын кулук мүнөзү эң жакшы кулук мүнөз болор эле, дейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам кулук мүнөзү эң жакшы кулук мүнөз болор эле, дейт. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз алейхиссалам мени бир муктаждыкка, бир ишке жиберди, дейт. Мен айттым, дейт, валлахи ла азхаб, кудайга касам ичип айтам, мен барбайм деп айттым, дейт. Албетте пайгамбар алейхиссалам азирет анасын барбайм дегени бул атасына балан эркелегенинде. Эгерде атасы баласына буйрук берсе, баласы барбайм деп мындай бир эркелеп таарынып, бирок ичинен баргысы келип турат, бирок кайсы бир деңгээлде атама сөзүм өтөт дегенде барбайм деп айтат. Ушул жерден азирет анас валлай касам ичип айтам, мен барбайм деп айтты. Ва фи нафси, а бирок ичимде ан азхаба лима амарани бихи набийуллах, бирок ичимде пайгамбар алейхиссалам буйруган нерсеге барам деген ниетим бар эле, дейт. Албетте азирет анасын эркелеген 9 жыл тарбия пайгамбарыбыз кабыл кылды, пайгамбар ичинен аны түшүндү урматтуу бир тууганым, бирок азирет анас дагы пайгамбарга эркелеген кылды. Касам ичип айтам, барбаймын деп айтты оозу менен, бирок ичинде пайгамбар буйруган нерсеге сөзсүз барам деп ниет кылып турду, дейт. Мен
үйден чыктым пайгамбар жумшаган тарапка, барасам жолдо балдарым жатышкан экен, ойноп калып калдым дейт. Бир малда карап көрсөм, пайгамбар алейхиссаламдан келип, аркамдан келип, менин арка жагыман башыман сылап туруп, сулады дейт. Аркаман келип, чокуман сылаганда карасам, пайгамбар алейхиссалам мени карап күлүп турган экен, жылмайып деди. Я унес, эй анасбай деди. Орусча анасчик дегенде унес дегени кичинеки анас деген эркелетип анасбай деген сөз. Анасбай, захабта хайсу амартука, мен буйруган жака бардыңбы деп сурады дейт. Ошондо мен ова мен ошока кетип баратам деп айттым дейт. Мына көрдүңөр канчалык деңгээлде пайгамбарыбыздын адеп ахлагы кулк мүнөзү канчалык жакшы. Биз өзүбүздүн балдарыбызга мына ушундай тарбия бере алдыкпы деген сөз да урматтуу бир туугандар келип чыгат. Кече жума күнүндө биз жетимдер туурасында хутба айттык. Ошол жерде мына кыргыз жергесинде мусулмандардын өлкөсүндө жетим балдардын үйүнүн бар экендиги чындыгында бул өтө жаман көрүнүш. Ошол жетим балдар үйүнө барып караганда 5% балдар чындап томолой жетим экен, ал эми калгандардын ата-энеси бар экен. Урматтуу бир туугандар, шарият боюнча мына ошол жетимдерди жетим балдар үйүнө берүү таптакыр жакшы эмес, аны туугандар албетте кароосу керек болот. Урматтуу эже карындаштар, урматтуу бизди уккан мусулман бир туугандар, үй бүлө менен кеңешип, эгерде силердин 2 балаңар болсо, дагы 1 баланы кошуп алганга эмне үчүн болбосун? Келгиле жетимдерибиз, жетим балдар үйүнө калтырбайбыз. Аларды өзүбүз багып карап, балдарыбызга берген тамактан берип, балдарыбызга кийиндирген кийимден берип, балдарыбызга берген тарбиядан берсек, иншаалла пайгамбар алейхиссалам айткан, кимде ким жетимди кепилдик алса, мени менен мына ушул 2 манжа кандай бир болсо, ушундай бейиште бирге болот деген ошол бейишке барынга аракет кылалычы. Биздин бардык кылган эткенибиз, окуган намазыбыз, айткан ыйманыбыздын бардыгы бейишке баруу эмеспи? Ошол бейишке барганда дагы жөн эле барып калбастан пайгамбардын жанында бирге боло турган болсок, албетте бул жакшы нерсе. Урматтуу эже карындаштар, апалар, силер жүрөгүңөр кененирээк эркектерге караганда, силер үй бүлөгө айтып, эгерде мүмкүнчүлүгүңөр болуп, өзүңөр үйүңөр бар болуп, курсагыңар ток болгон болсоң да, ошол балдарды багып алып, аларга диний тарбия бергенге аракет кылыңыздар. Экинчиси, пайгамбар алейхиссалам кудватун фил хилми вал афви. Бул боорукердик жана кечиримдүүлүктө дагы пайгамбар алейхиссалам бизге үлгү болуп эсептелет. Кээ бир адамдар бар, кулук мүнөзү жакшы, бирок боорукер эмес. А бирок пайгамбар алейхиссалам боорукердикте дагы, кечиримдүүлүктө дагы бизге үлгү болуп эсептелет. Аллах Таала Али Имран сүрөсүнүн 159 аятында мындай дейт: фабима рахматин миналлахи линта лахум валяу кунта фаздан галидал калби лан фадду мин хаулика. Сага Кудайдын берген ырай мээрим менен сен өзүңдүн сахабаларыңа, өзүңдүн элиңе, журтуңа жумшак болдуң. Эгер сен катуу болуп, жүрөгүң таш болгондо, таш боор болгонуңда айланына бардыгы качып кетмек, дейт урматтуу бир тууганым. Демек Кудайдын өзүнүн ырай мээрим менен пайгамбар алейхиссалам боорукер жана кечиримдүүлүк сыпаттарга ээ. Эгерде боорукер болбосо, кечирим болбосо, таш боор болсо, анда адамдар ага келип ийилип ыйманга келишмек эмес. Азирети Анас ибни Малик айтат: كنت امشي مع النبي صلى الله عليه وسلم وعليه برد نجراني غليظ الخاشيه فادركه الاعرابي فجذبه جذبه شديده حتى نظرت الى صفحه اعتق النبي صلى الله عليه وسلم قد اثرت به حاشيه الرداء من شده جذبته ثم قال مر لي من مال الله الذي عندك فالتفت اليه فضحك ثم امر له بعطاء. حضرت بخاري حضرت امام مسلم روايت кылган бул хадисте حضرت Анас бин Малик айтат: мен пайгамбарыбыз алейхиссалам менен бирге басып бараттым элем, пайгамбарыбыздын үстүндө жакалары, жакасы өтө одоно токулуп тигилген нажраанийлик кемсели бар эле, чапан кийип, ошол жакасы одоно тигилген, жанагындай төөнүн жүүнөн тигилгенде өтө катуу болуп, зындай эле болуп калат. Урматтуу бир туугандар, анан бир араби, шаардык эмес, алыстан келген бир адам келди, келип пайгамбар алейхиссаламдын жанагы жакасына момундай тартты, дейт. Катуу тартты, ушундай тартканда, дейт, мен карап көрсөм пайгамбарыбыздын мойнуна жанагы желектин жакасынын катуу экендиги кадимкидей таасир калтырып, мойну кызарып, кан талап кеткендигин көрдүм, дейт. Ал тартып эле тим болбостон, мага сендеги Аллахтын малынан буйрук бер, бөл, деди, дейт.
Әне сен топтоғыл ұтасын дүниенің бардығын, ошында маңадағы бер деп айтты. Әнткені пайғамбар зәлейкі салам, ошол уақытта ислам мемлекетінде қожа ойындық қылып, жетекшілік қылчудағы, ошол келген мал мүлкедағы пайғамбарымыз басшылық қылып бөліп берчі. Ошолар сендегі Алланың мүлкінің маңадағы бұйрық бер, маңадағы бересін деп им араби. Әлбетте мұсылман, ошоны кішіпейлерге айтып, мен мұқтаж елем деп айтса болар еді, бірақ жаңағыдай бір жапайылыққа салып, ұшындай деп сөйлегенде, пайғамбарымыз аға қарап тұрып, гүліп тұрып, андан кейін аға бергенге бұйрық берді дейді. Көрдіңер бе? Қанчалық одыны мәміле қылса дағы, ошыл адамдарға бұйрық бергенге әрекет қылады. Кече менде бір қызық оқия болды. Шул оқияны істегенде мен өзімден біраз ұялдым. Маңа бір таныштар, бір әжелер ве қарындаштар айтты, мен ұмытып отам, бірақ атын жазып, маңа хат жазыптыр. Менің күйім утур эле жанагыда араққа кирип, андан кийин утур эле сүт қордуққа кирип кетип атат. Ушуга бир экөөсүн айтып койчу деп, мындай бир сенсирип жатканга караганда өтө жакын адамдардын бири болуш керек, балким классташтарбы же эжелер ве. Анан мен кече ооруп аткан себептен жооп бере албай калдым. Анан 2 сааттан келди. Сен муфти болсоң эмне үчүн бир эки ооз жакшы кебин аядың деген сөздү айтты. Албетте ушундай сөз болот, мен ачууланып анан унчукпай мындай бир нерсе айткым келди, бирок мына ушул сабакка даярдан олтурган себептен мен эртең өзүмө келип жакшы болуп калганды иншаалла ал кишинин күйөөсү менен телефон аркылуу сүйлөшөйүн деп өзүм өзүм аракет кылдым. Биз намаз окуйбуз, жолук салынабыз, сакал коебуз, мусулманбыз, бирок бизге башкалар жаман мамиле кылганда биз жакшы мамиле кылышыбыз керек. Мисалы үчүн троллейбуста кетип атканда биздин жолук салган кыздарыбызга хал деп тийишет, башка кылганда же болбосо мысыбайсыңбы деген айтор жоолукка каршы сөз сүйлөгөн учурда ага эч кандай маани бербеш керек, аларга күлүп гана коюш керек. Ошону менен ал өзүнүн жообун иншаалла алган болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз бизге боорукердикте жана кечиримдүүлүктө бизге үлгү урматы бир тууганым. Андан сырткары пайгамбарыбыз алейхиссалам бизге уяттуулукта, уялчаактыкта дагы бизге үлгү болуп эсептелет. Ан Аби Саид аль-Худрий радиаллаху анху кала: "Кана ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям ашадда хаяан мин аль-азраи фи хидриха, фа иза раа шайан якрахуху арафнаху фи важхихи". Имам Бухари, Имам Муслим риваят кылган бул хадисте азрети Абу Саид аль-Худри айтат: пайгамбарыбыз алейхиссалам көшөгөн ичиндеги кыздан дагы уялчаак эле дейт. Билесиздерби, кыргыздын кыздары ошол илгери көчөгө көп көрүнчү эмес, көшөгө долтурчу деген сөзү ошол боз үйдүн ичинде көшөгө болуп ошону долтурчу. Анан ошол көшөгөдө кыз деген түшүнүк бар, бул деген сөз урматтуу бир тууган бардык эле мусулман элдерине тиешелүү. Көкүрөгүн көрсөтүп, жан башын көрсөтүп, мен ушундаймын деп каалаганды ырдап чыгып көрүнчү эмес, балким турмушка чыкканга чейин кыздар өтө адептүү болуп, туура алар деген жолук алынган эмес, чачтарын кырк кылып өрүп жүргөн, тебетеги кийген, бирок ошолордун бардыгы көшөгөдөн көрүнгөн эмес. Ал эми келин болгондон кийин жолук ээктин алдына салып элечек кийген, демек шариятка ылайык бол. Ал эми көрүнбөгөн учурда жалаң кыздар олтурган жерде албетте кыздар жалаң баш жүрсө деле боло берет. А бирок азыркыдай болуп жалаң баш бул чачын жазып алып жүргөн биздин салтыбызда, шариятыбызда болгон эмес. Мына ошол көшөгөнүн ичиндеги кыздан дагы уялчаак эле дейт. Эгерде пайгамбарыбыз алейхиссалам бир нерсени жаман көрсө, анын жүзүнөн жаман көрүнгөндүгү билинет эле деген пайгамбардын осуяты келет. Демек уяттуулукта, уялчаактыкта пайгамбар алейхиссалам бизге үлгү болуп саналат. Биз ошону үлгү алышыбыз керек. Тастанда бетке айтып, беттин пардасын сыйрып коюп, кадимкидей ушинтип олтурган бул албетте биздин адамдарга, мусулмандарга жарашпаган көрүнүш. Кээ бир учурда журналисттер менен, башкалар менен сүйлөшүп калганда тастандап тим эле ушундай бир бетиңин аймап алайын, чичтеп алайын дегендей кылып сүйлөгөндөр бар. Албетте бул урматтуу бир туугандар адептүүлүккө, мусулманчылык уятсыйтка туура келбеген көрүнүш. Андан кийинки маселе пайгамбарыбыз алейхиссалам бизге үлгү ва кудватун фи шафакати ва рахмати, бул мээримдүүлүк жана ырайымдуулукта дагы биз үчүн пайгамбарыбыз алейхиссалам теңдешсиз үлгү болуп эсептелет. Аллах таала Куран-ы Каримде Анбия сүрөсүнүн 107-чи аятында айтат: "Ва ма арсалунака илля рахматан лил аламин". Эй Мухаммад, биз сени бүтүндөй ааламдардын бардыгына ырайым, мээрим кылып жөнөттүк дейт. Жөнөтүүдөн максат, жападан жалгыз максат ушул пайгамбарыбыз алейхиссалам бизге ырайым, мээрим болуу урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссалам сүннөтүн карманган адам бүтүндөй ааламга ырайым, мээрим чачыр атат. Эгерде кимдир бирөө пайгамбардын сүннөтүн карман жашай турган болсо, бул үй бүлөсүнө, бала чакасына, жан жаныбарга, бүтүндөй ааламга, табиятка, көчөгө, тазалыкка, шаарга, айылдарга, бүтүндөй адамдарга, айбанаттарга дагы мээримдүү, ырайымдуу болот. Пайгамбардын бул ааламга келиши адамзат үчүн эмес, айбандар үчүн дагы
өсүмдүктөр үчүн да урматты бир тууган ырайым мээрим болуп эсептелет. Ошондуктан биздин жүргөн турушубуз, сүйлөгөн сөзүбүз, кыймыл аракетибиз бул жаратылышка зыян тийгизбеш керек, адамдарга зыян тийгизбеш керек, адамдардын жүрөгүн түшүрбөш керек. Ошондой эле адамдардан башка өсүп аткан чөпкө агып аткан сууга дагы зыян тийбей турган болуп сарамжалдуу түрдө пайдалануу үйрөнүшүбүз керек. Эгерде биз пайгамбардын жашоосун өзүбүзгө сиңиргенде анда тазалык күндө өткөрүүнүн кереги жок. Ар бир адам тазалыкка маани берген болор эле. Эгерде биз пайгамбардын сүннөтүн таза карманып чыныгы ырайым мээрим болгондо жаш балдар үчүн, аялдар үчүн, тил үчүн деген сөз болбойт эле. Анткени тилдин өзүнө да ырайым болуп, ар бир улут өзүнүн тилин, ар бир улут өзүнүн каада салтын туура кармаган болор эле. Эгер ушундай болсо анда биз жетим балдар үйү болбойт эле. Эгерде биз пайгамбарыбыздын жашоосун өзүбүзгө сиңдирип ырайым мээримди карманганыбызда бизде жетим балдар үйү, каарлар үйү таптакыр болбойт эле урматтуу. Бизде коррупция болбойт эле, уурулук болбойт эле, жек көрүү болбойт эле. Анткени биз ошол жашообузга пайгамбар жашоосун киргизе албай жаткандыгы себептүү. Ама арсалнака, биз жөнөткөн жокпуз сени, илла бирок жөнөттүк, рахматалил аламин, бүтүндөй ааламдардын бардыгына ырайым мээрим кылып жөнөттүк дейт. Эгерде биз ырайым мээрим пайгамбардын жолун карманганда бизде паракорлук, аракечтик, уурулук, коррупция дегендердин баары болбойт эле. Атың очко жаман оорулардын бардыгы бизде болбойт эле. Таразадан алдоо деген болбойт эле. Жубайлардын ортосунда урушуу деген болбойт эле. Перзенттер ата энесине кайрымдуу болгон болор эле. Азирети Абу Зар разияллаху анху айтат: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فقرأ بآية حتى أصبح يركع بها ويسجد بها إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم فلما أصبح قلت يا رسول الله ما زلت تقرأ هذه الآية حتى أصبحت تركع بها وتسجد بها قال إني سألت ربي عز وجل الشفاعة لأمتي فأعطانيها وهي نائلة إن شاء الله لمن لا يشرك بالله عز وجل شيئا. إمام أحمد روايات قلب أزلت شعيب الأرناوت حسن دي بايورغن بول حديثة أزلت أبو ذر أيتت: Бир күнү пайгамбарыбыз алейхиссалам түнү менен бир аятты окуп сажда кылып, бир аятты окуп руку кылды. Башка аят окубады. Бир гана аятты окуп, ошону менен сажда руку кылып, таңды атырды дейт. Ал аят кандай эле? Бул Маида сүрөсүнүн 118-чи аятында келет: Энту аззибхум, о Кудай Таалам, эгерде сен өзүңдүн пенделериңди азаптай турган болсоң, фа иннахум ибадук, албетте Алла сенин пенделериң, өз ыктыярың. Эгер сен пенделериңди азаптай турган болсоң, албетте ал пенделер сенин өзүң пенделериң. وإن تغفر لهم эгер сен алардын күнөөсүн кечире турган болсоң, фа иннака антал азизул хаким, албетте сен азиз, эч убакта жеңилбеген, дайыма иши алдыга келген, дайыма буйрук аткарылган азизсин, ал хаким, ар бир кылган ишинде сыр бар, тууралык бар, хакимсин деп ушул аятты окуду дейт. Урматтуу бир туугандарым, таң атканда мен сурадым: Аллахтын элчиси, мына ушул аятты окуп саждаңыздагы рукуңуздагы ушул аят менен болуп калды, ушу менен сажда кылдыңыз, эмне үчүн мындай болду дегенде суроо бергенде пайгамбарыбыз жооп берди: Энни саалту Рабби азза ва жалла аш-шафаата ли уммати, мен пайгамбарыбыз алейхиссаламдан үммөтүмө шафаат сурадым, аларга жардам, колдоо, шафаат тиледим, Кудайым мага берди, фа атаниха, ошол шафаатты берди деди. Ва хия наилату иншааллаху тааля лиман йушрику бил азза ва жалла шайан, бул кимде ким Аллага ширк келтирбеген, ыйман менен өткөн мусулман болсо, ошого менин шафаатым иншаалла тие турган болот деди. Демек күнөөкөр пенде болсок дагы жакшылыктан үмүт үзбөй, Кудайдын элчиси пайгамбардын шапаатына аракет кыла турган болсок, эгерде кимдир бирөө ширк эле келтирбесе, Кудай Таалам бул адамга өзүнүн пайгамбардын шапаатын, урматтуу бир туугандарым, насип кылар экен. Ан Малик ибни Аль-Хувайрис радиаллаху анху кала: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في نفر من قومي فأقمنا عنده 20 ليلة وكان رخيما رفيقا فلما رأى شوقنا إلى أهالينا قال ارجعوا فكونوا فيهم وعلموهم وصلوا فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليأمكم أكبركم.
Мындан мурдай хадисте мына ушул көрдүңүздөр, пайгамбар алейхиссалам түнү менен бир аятты окуп, үммөтүмө шапаатчы болоюн деп шапаат тилеп дуа кылды. Бул деген пайгамбарыбыздын үммөтүнө болгон мээримдүүлүгү, ырайымдуулугу эмеспи? Биз да ошондой болуп үммөткө, элге, жутка, жок эле үммөттөн бир адамга ырайымдуулук кылып, ошон жетим балдарын алып багып алсак, ошого жардам көрсөк, колубуздан келишинче коңшулардын балдарына жардам көрсөк, балким биздин туугандарыбыздын балдары жетим балдар үйүндө жаткан болушу мүмкүн. Ошолорду урматтуу бир тууган алып келип карай турган болсок, мына ушул пайгамбарыбыздын мына ушул боорукерлигине иншаалла себеп болгон болуп эсептелебиз. Кийинки хадисте азирети Малик ибнул Хувайрис айтат: пайгамбарыбыз алейхиссаламга өзүмдүн жамаатыма, коомуман, элимен болгон бир канча адам менен бирге жамаат болуп келдик дейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам жанында 20 күн түнөп калдык. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын намаз окуган, орозосун көрүп, мамилесин көрүп, ошол кишиден үлгү алганга аракет кылып жанында 20 күн жүрдүк дейт урматтуу бир тууганым. Вакана рахиман рафика. Пайгамбарыбыз ырайымдуу жана мээримдүү, жумшак адам эле дейт. Биздин үй бүлөбүзгө болгон сагынычыбызды көргөндөн кийин 20 күндө булар өспүрүм курактагы жигиттер эле үй бүлөсүн сагынып калды. Сагынып калганын көргөндө бизге айтып, эржеу, кайтып баргыла үйүңөргө. Факуну фихим, үй бүлөңөр менен, бала айел журтуңар менен бирге болгула. Ва аллимухум, аларга өзүңөр үйрөнгөн сүннөттөрдү, шарият өнөрлөрүн үйрөткүлө. Ва саллу, намаз окугула. Фа иза хазаратис салату, эгер намаз нуага келип калса. Намаз нуага келип калса, фалью азилакум ахадукум, силердин бириңер азан айткыла жана чоңураңар имамга өткү. Анткени булар илимдери бирдей эле, демек аксакалыраңар жок эле дегенде бир көйнөк мурда жыткан болсо дагы ошонуңар имамга өткүлө деди. Мына көрдүңөрбү? Ошол балдардын үй бүлөсүн сагынып калгандыгын сезген пайгамбарыбыз алейхиссалам үйүңөргө баргы эле барып өзүңөр билгениңерди айткыла дегиле деди. Кээ бир адамдар дааватка каршы чыгып 3 күн деген жок, 10 күн деген жок деп, мына ушул 20 күн келип ошол жерде жүрүп үйрөнгөн мына ушул дааваттын тартибине себеп болуп бере турган хадистердин бири. Андан кийин айта турган маселе пайгамбарыбыз алейхиссалам ва кудватун фил мухафазати ала хуснил ахди. Бул өткөн жакшылыкты эстен чыгарбайт пайгамбарыбыз алейхиссалам. Адамдардын жакшылыгын эстен чыгарбай өтүп кеткен болсо дагы буларга жакшылык кылып, алардын жакшылыктарын сүйлөп туруу, айтып туруу, деп туруу, аларды моюндап туруу бул пайгамбардын адаты. Ошол бизге да адат болуш керек, бизге үлгү болуш керек. Ан Аишата радыяллаху анха калат: магырту ала ахади мин ниса النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة وما رأيتها ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها وربما ضبغ الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة وربما قلت له كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة فيقول إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. Имам Бухари, Имам Муслим риваят кылган хадисте Азрет Айшен экебиз айтат: мен пайгамбарыбыздын аялдарынан Хадичага кызганганчалык эч кимге кызганбайт элем дейт. Мен кызганат элем, бирок Хадича энебизге кызганганчалык эч качан кызганбайт элем дейт. Аны көргөн жокмун, бирок кызганат элем. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам Хадичанын жакшылыгын аны көп айтып, көп эстейт эле дейт. Кээде кой сойгондо, койду жиликтеп бөлгөндөн кийин ошол Хадичанын курбуларына жиберет эле аларга. Хадича энебиз урматына өтүп кеткенден кийин Хадича энебиздин курбуларын эстеп койгула деп ошонун курбуларына сойулунган койдун жиликтеринен эттен жиберет эле. Мен балким күндөрдүн бир күнү мындай деп айттым дейт: ушул дүйнөдө Хадичадан башка аял жоктой эле сүйлөйсүз да сиз. Бул Хадичадан башка аял өтүп кетти бул деген. Эми эмне айта бересиз кечке дегенде аялды кылып сүйлөгөндө айтты: ал мындай эле, тигиндей эле, менин балдарым андан эле деп айтты дейт. Көрдүңөрбү? Демек Хадичадан өтүп кеткен болсо дагы ошол аялдын жакшылыгын эстен чыгарган жок. А бизде эркектерибиз аял өтүп кетмек үчүн тирүү турса деле экинчи аялына биринчисин жамандагандар, же болбосо ажырашып кетип барып токолуна барып башка аялына барып мурдагы аялын бул жаман эле, акмак эле жамандагандар көп. Ошол эч нерсеси жокто, эч кимге белгилүү боло электе сага турмушка чыккан аялдын анча мынча кемчилигин көтөрө албасаң анда сен кандай эркек болосуң деген сөз келип чыгат. Ошондуктан ар бир эркек өзү ошол аялын жамандабаш керек. Ошондой эле аялдар дагы мына ошондой кылыш керек.
сени караган, сени тандап үйлөнгөн күйөөң бир аз жамандык кылган болсо, ал андай эле мындай эле деп көрүнгөн жерге жамандап барган, бул таптакыр акыл эске туура келбеген маселе. Пайгамбарыбыз алейхиссалам, урматтуу бир туугандар, кичи пейилдүүлүктө дагы бизге үлгү болоор эле. Ва кудватун фит тавадуи. Кала Аллаху субханаху ва тааля ли набийхи саллаллаху алейхи ва саллям: "Вахфиз жанахака лиман иттабаака минал муъминин". Шуара сүрөсүнүн 215-чи аятында Кудай таалам Куран-ы Каримде Пайгамбар алейхиссаламга мындай буйрук берет: "Вахфиз жанахака лиман иттабаака минал муъминин". Момундардан сени ээрчиген момундарга өзүңдүн ырайым мээрим канатыңды жай, аларга ырайым мээрим кыл, аларга жумшак бол дейт. Демек ар бир адам сени ээрчиген шакирттериңе, сени ээрчиген мындай окуучуларыңа, сен аркаңды ээрчигендерге, сөзүң үмүт кылгандарга кечипейил бол деген сөз урматтуу бир тууган. Демек балдарыбызга, коңшуларыбызга, адамдар чогултуп сабак беребиз, сабак бергендерибиздин бардыгына кечипейил боло турган болсок, ошондо гана бизге ыйман келет урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссалам момундардын бардыгына, башка инсандар, ал эми жан жаныбардын бардыгына кечипейил болууга үндөлгөн. Пайгамбарыбыз алейхиссалам жаш балдарын жана өтүп баратып аларга салам айтат эле. Кээде пайгамбар алейхиссалам жаш күң аял келип деле ишим бар эле деп айтайын деп жеңинен тартып жетелеген бойдон каалаган жакка жетелеп жолдун аркы бетине апарып ошол жерден арман айтар эле. Пайгамбар алейхиссалам өзүнүн кеп ичи жыртылып калган болсо кеп ичин тигер эле. Пайгамбар алейхиссалам кийими жыртылып калса кийимин өзү жамар эле, өзүнүн коюн өзү сайт эле, ошондой эле бей бечалар менен чогуу олтурат эле урматтуу бир тууганым. Жана ошондой эле жесирлердин, жетимдердин муктаждыгын пүтүргөнү, иштерин пүтүрүп берет эле. Эгерде бир адам чыкыра турган болсо, чыкырган нерсе аз эле болсо да чыкырат эле. Эт барбы, эмне бар, уча барбы дебестен эмне тамак кылган болсо, ошону асырабай, аны тоготпой койбосо ошого чакырганы барар эле. Оорулуу адам зыяратын кылар эле, жаназага барар эле. Эшек минер, эшек минер эле деген сөз бул урматтуу бир тууган азыркы күндө өтө кымбат машина эмес, балким жупуну болгон машинени деле айдай берет эле. Ва южибу даватал абди, кулагы кесик кул дагы чакырган болсо ошонун чакырыгына жооп берип, мына ушул пайгамбар алейхиссалам келер эле. Ушунун бардыгы пайгамбарыбыздын кичи пейилдүүлүгүнөн кабар берип турат. Демек кичи пейилдүүлүк үлгү алуу биз үчүн милдеттүү. Бардыгыбыз кичи пейил болууга урматтуу бир туугандар, колдон келген аракетти көрүшүбүз керек. Пайгамбар алейхиссалам ва кудватун фи шажаати, эр жүрөктүүлүктө бизге үлгү болуп бере алат. Ан Алийин عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه: لما حضر البعث يوم بدر اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان من أشد الناس ما كان أو لم يكن أحد أقرب إلى المشركين منه. أزريتي أحمد روايات قلب شعيب أرناوت صحيحة باورغن بول حديثة أزريتي علي بن أبي طالب أيتات بدر صغوشنده وطا ورچلوك يلغنده بزدن باردغوز إلي پيغمبر عليه السلام أنا قرغنوب قالدق تيد پيغمبر артына жашынып ошону астыга коюп пайгамбарыбыз алейхиссалам менен коргонуп калдык дейт урматтуу бир тууганым. Демек жетекчи жакшылык деле төрдө болбостон, жамандык болгондо дагы жамандыктын ошол тосо турган жерин алдыңкы сабында болуш керек. Кээ бир молдекелер ошто ызычу чыккан учурда дайыма төрдө уча жеп жүргөндөр, жамбаш жеп жүргөндөр ызычу болгондо качкан тарап деп нар жака өтүп кетип калгандарын көрдүк. Андай эмес, селдесин чалынып, чапанын кийип, теспесин колуна көтөрүп, эки элдин ортосунда тура турган молдекелер качып кеткен бардыгыбыз көрдүк. Андай болбош керек. Адамдарга ээ чыккан, адамдарга жетекчи болгон адамдар адамдардын кыйынчылыгында, адамдардын алдында туруусу урматтуу бир туугандар милдеттүү болуп эсептелет. Яума ламма хазара албас яума бадрин, бадр согушунда кыйынчылык келген күнү иттакайна би расулилла, биз пайгамбар алейхиссалам менен сактандык. Пайгамбарды өзүбүзгө калкан кылып алгандай кылып ошол киши менен коргондук дейт. Ва кана мин ашаддин наси макана, эң бекем, эң туруктуу, эң жүрөк адам эле дейт. Ау лам якун ахад акраба илал мушрикина минху, ошол Бадр согушунда мушриктерге пайгамбардан жакыныраак бирөө болбоду. Бардыгыбыз пайгамбардын арка тарабында болдук деген маани келип чыгат урматтуу бир тууганым. Азирети Муслим риваят кылган хадисте Азирети Аль Бара ибн Азиб айтат: "Кунна валлахи иза ахмарра аль басу наттаки бихи". Эгерде кыйынчылык кызарып ышып жетилгенде биздин бардыгыбыз касам ичип айтам, пайгамбар менен сактанып, пайгамбар менен тосунуп кала электе урматтуу бир тууганым. Азрет Анас бин Малик айтат: "Кала кана расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ахсана ан-наси ва кан ажвада ан-наси ва кан ашжа ан-наси ва лакад фазиа ахлул мадинати зата лейлатин фанталака ан-нас
قبل الصوت، فتلقاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم راجئا وقد سبقهم إلى الصوت وهو على فرس لأبي طلحة أري في أنقخ السيف وهو يقول لم ترعوا لم ترعوا، قال فوجدناه بخرا أو إنه لبخر، قال وكان فرسا يبتأ. Әзіретті айнес айтат, пайғамбар залек салам адамдардың жақшы селі, адамдардың жомартылы, адамдардың ең ер жүректі селі дейді. Күндердің бір күнінде, қайсы бір түнді дейді, Мадин алта чочуды дейді. Бір үн чығып, чочып кетішіп, адамдар ошол үн чыққан тарапқа жөніп қалышты. Жөніп баратысса алдынан пайғамбар залек салам жайда қатчан, қылычын бойын неріп келатып, чочуағыла, чочуағыла деп аларға айтты дейді. Мойында қылыч асылынған, атты жайдақ менген. Анан айтты дейді, бұл атты біз дария қатары көрдік, денізде көрдік деп атты мақтар дейді. Бұл ат ұрматты бір туған Абу Талихан аты қашан ат болған, еш қашан басқан емес, ат емес ешектен қалып қалған ат болған. Пайғамбар ошонда сұрап жайдақ мініп барып келгенден кейін пайғамбарға мақтау айтып, уажатнаху бахран денізде болған толқыған ат екен, же бұл әлбетте деңіздің өзі екен деп айтқандан кейін ошол ат еш уақытта жеңілбеді дейді. Ешектен де қалып қалған ат пайғамбарымыз мініп барып келгенден кейін еш уақытта мұндан кейін байгеде алдына ат күлік салдырған жоқ деп айтышады да. Мына ушул жерде көрдіңөр, түндүн чыкканда пайгамбарыбыз атты токуган үлгүрүбөсүн жайдак минип чапты дейт. Демек атты жайдак минген пайгамбардын жашоосунда болгон жайдак минүү албетте урматтуу бир тууганым эркек адамдар үчүн албетте бул мактоого татырлык урматтуу иштердин бири болуп эсептелет. Урматтуу бир туугандар, мына ушул жерде пайгамбарыбыздын эр жүрөктүүлүгү кыйынчылык болгондо биринчи баргандыгын үлгү алып турабыз. Демек биздин да кыйындар чоңдордун бардыгы мына ушундай болууга тийиш. Пайгамбарыбыз алейхиссалам бизге урматтуу бир туугандар жомарттыкта жана урмат сый көрсөтүүдө бизге үлгү болуп берет. Ва кудубатун фил жуди вал карам. Жомарттыкта берешендикте бизге үлгү болуп берет. Ан ибн Аббасин радиаллаху анхума кала кана расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам ажвада ан-наси ва кана ажвада ма якуну фи рамадана хина йалкаху джибрилу ва кана йалкаху фи кулли лейлати мин рамадана фаюдарисуху аль-Кур'ана фа ла расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам ажваду бил хайри мин ар-рих аль-мурсалати. Ат ибн Аббас айтат, пайгамбарыбыз алейхиссалам адамдардын эң жомарты эле. Айрыкча Рамазан айында Жебирейл менен жолукканда жөтө жомарт болуп кетер эле. Пайгамбарыбызды күн сайын алейхиссалам Жебирейл менен жолугушат эле Рамазан ар бир түнүндө жана Куран-ы Каримди экөө бири бирин өткөрүп окуп берет эле. Пайгамбар ошол убакта жомарттыкта өтө жомарт болуп кетет эле. Жанагыда шамал келгенде шамал ар кайсы жака бурган эгиндей болот эле, билесизби? Эгин салаалап башы бышып турганда шамал оң жактан келсе сол жака, сол жактан келсе оң жака ийилгендей ошол ким эмне сураса бер ушунчалык жомарт болуп берешендиги чектен чыгып кете турган деңгээлге жетерле деп бул хадис урматы бир тууган Бухари Муслимде келет. Ан Жабир ибн Абдуллах радиаллаху анхума кала ма суила ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям ан шейин катту факала ла. Азрети Жабир ибн Абдуллах айтат, бул хадис урматы бир туугандар Бухари Муслимде келет. Пайгамбарыбыз алейхиссалам бир нерседен суралганда эч убакта жок дебейт эле. Эгер жок болсо, анда кийинчерээк карап көрөлү деп дагы адамды жылуу сөз менен кайтарар эле. Ан Анас ибн Малик радиаллаху анху кала ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام شيئا إلا أعطاه، قال فجاءه رجل فأعطاه غنما بين جبلين فرجع إلى قومه فقال يا قوم أسلموا فإن محمدا يعطي عطاء لا يخشى الفاقة. إمام مسلم رواية قلغان حديثة حضرت أنس ابن مالك أيتات پیغمبر عليه السلام мына ушул ислам дининде менин көргөнүмдө ушундай болду дейт. Эч качан бир нерсе суралган эмес, бирок суралган болсо аны сөзсүз түрдө берген деп айтат. Бир адам келди, келгенде пайгамбар алейхиссалам ага эки тоонун ортосундагы бир өрүн толтура койдун баран, мен ушунун баары сага деп берди. Бир адам келгенде бир кой бербестен, балким олжого түшкөн койлордун бүт өрөөн толо турган эки тоонун ортосундагы койдун бардыгын берди. Бергенде бул ошол коомду чоңойкен барып айтты дейт, эй жамаатым, элим, баарыңар мусулман болгула. Бул Мухаммед пайгамбар ушундай бере турган белек берет экен, эч качан жакырчыктан коркпой турган белек берет экен. Мухаммед пайгамбар алейхиссалам кембагал болуп калдан корккон эмес, анткени рызкы Кудайдын колундагы иш, урматтуу бир тууган. Ошондуктан көрдүңөрбү, адамдын берешендиги дагы адамдардын мусулман болуусуна кадимкидей себеп болор экен.
ва кудватун фил хашияти вал хауфи мин Аллахи тааля. Пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир туугандар бизге Кудайдан коркууда, Аллах тааладан мындай бир коркуп, ошол кишиден чочуганда үлүү болуп берет эле. Ан мутарриф ан абихи رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وفي صدره عزيز كعزيز الرحى الرخاء من البكاء صلى الله عليه وسلم إمام أبو داود رواية قلب ألباني سخته خدسته أزلت مطرف ابن أيتات أتاسنا رواية قلب پیغمبر رس عليه السلام نماز وقوات قندا ыйлап окуганын көрдүм. Ал жанагы жаргылчак тартканда жаргылчак акырын жанагыдай бир үн чыгарганда ушинтип ичинин ыкшыгандай болуп мындай бир эзилип ыйлаган үндү уктум деди. Пайгамбар алейхиссалам намаз окуганда ушул жаргылчак тартылганда чыккан үн барго, ошол сыяктуу болуп мындай бир солкулдап, бүлкүлдөп, көкүрөгүнөн ыйлап намаз окугандыгын мен көрдүм дейт. Ван ибни Аббас радиаллаху анху кала قال أبو بكر رضي الله عنه يا رسول الله قد شبت فقال شيبتني هود والواقعة والمرسلات وعما يتساءلون وإذا الشمس كورت إمام ترمذي رواية قلغان بالخادثة أزلت ابن أباس أيتت أبو بكر أيتت ديت يا الله نلتسي Сақалыңыз ағарып, шашыңыз ағарып, қарып кеттіңіз. Сақал башыңыз, шашыңыз ақ басты деді дейді. Дегенде пайғамбар алейхиссалам мені Худ сүресі, Вақиа сүресі, Мурсалат сүресі, Амма йетесаалуна сүресі, Изаш-шамсу кубра сүрелері мені қардып жіберді деді. Анткені ушул сүрелерде қиямат, қияматтағы тозоқ, ошол жердегі суроо жооп, бұл берілген аманатқа жооп бере тұрған нәрсе, ушулардың барлығы қамтылған себептен ошоны оқығанда қиямат қандай болар екен, Құдайдың астында жооп кандай болор экен деген эзилүү менин чачыма агартып жиберди деди. Демек урматтуу бир туугандарым, акыретти эстебесек, Кудайды эстебесек, андан коркпосок, бүгүнкү жалган дүйнөгө жылгап жүрө бере турган болсок, анда биздин жүрөк катып калат. Ошондуктан намаз окуган учурда, башка учурда, жакшылык кылган учурда ыйлап намаз окуп, Кудайга жакын болгон аракетинде болуубуз бизге милдеттүү. Пайгамбарыбыз бизге урматтуу бир тууганым, Кудайдан коркууда үлгү болуп эсептелет. وقدوه في الزهد في الدنيا والتنزه عن مكاسبها ошондой эле пайгамбар алейхиссалам бизге мына ушул жалган дүйнөдө такыбалык кылганга тарки дүйнө кылганга дүйнөдө зухут кылганга дүйнөнү кимеле топтоп алып ошол дүйнө топто жалгыз аракет болуп калып жүргөнгө жүрбөгөнгө аракет күлгү болуп берген. Пайгамбар алейхиссалам дүйнөдө тарки дүйнө кылган, дүйнөнү топтогон негизги максат кылган эмес, ошол дүйнөнү топтогондон колунан келишинче алысыраак болгонго аракет кылган. Ва дахала алейхи Умару радиаллаху анху ва хува ала хасирин ма байнаху ва байнаху шейун ва тахта раасихи висадату мин адимин خشو خليف وعند رأسه أهب معلقة قال عمر فرأيت أثر الخصير في جنبه فبكيت فقال ما يبكيك فقلت يا رسول الله إن كسرى وقيصر هما فيما هما فيه وأنت رسول الله فقال أما ترضى أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة أزلت بخاري رواية قلغان مسلم رواية قلغان بل متفق عليه حديثة أزلت مرأيتت بر günü پیغمبرımızın üyüne girdim Келсем пайгамбарыбыз алейхиссалам жаткан экен дейт, жаткан жеринде урматтуу бир тууганым камыштан согулган боёр экен дейт. Төшөк жок, кроват жок, матрас жок, ошол боёро, жер жердин үстүндө камыштан согулган боёро бар экен. Башында ошол жанагы териден болгон жаздыкча жаздыктан ичиндегиси курма дарагынын жалбырактарына тыгылган экен дейт. Парвалыш жанагыда тооктун жүнүнөн жасалган эмес, балким жана камыш неменин курманын жанагы жалбырактарынан болгон ошол жанагыдай чөптөрдү салган экен дейт. Жана баш жагында ашатылбаган бир жер илинип турган экен болгону дейт. Мен пайгамбарыбыздын капталындагы камыштын изин көрүп ыйлап жибердим. Ыйлап жибергенде эмне ыйлатты сени деп сурады. Сураганда айттым, Аллахтын элчиси, падыша, фурстардын падышасы, Румдардын Рим империясынын падышасы кандай жыргап, кандай жакшы жашоо жашайт. Сен Аллахтын элчисисиң го. Эми сиз деле ушундай бир жашоого татыктуусуз. Эмне үчүн кыйналышыңыз керек дегендей кылып, ошо ыйлап жибердим дегенде пайгамбар мындай деп айтты. Ама тарза ан такуна лахуму дунья ва лана ахира. Сен ыраазы болбойсуңбу? Аларга ушул дүйнө, ал эми бизге акырет болгондугуна деди.
Биз акыреттеги жакшылыкты каалайбыз. Демек пайгамбар алейхиссалам колунан келишинче жупундулукка аракет кылар эле. وفي الوقت الذي كان يخص أصحابه على زهد في الدنيا والتعلق بالآخرة كان يخج على رخل رست وقطيفة لا تكاد تساوي أربعة دراهم. وشل وقتا özün sahavalarındağı keçip beyli bol dünyada baylık toptoğonğa köp tağ hareket berwesten akiret hareket kılğa deytele. Peygamber aleyhisselam acılık kılganda mingen ulosun üstündögü tamtığı çıkkan er jana oşon üstündögü köpçük hurmatta bir tuğanım 4 dirhamga arzıbagan arzan gana buyum менен ажылык кылган эле. Ажылык чыкканда комфортка аракет кылбастан балким ошол эл катары болгонду пайгамбар алейхиссалам бизге эмне үйрөтүп үлгү болуп кеткен эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир туугандар ва кудватун фиссабати маал якин би ваадиллах. Аллах тааланын берген убадасын якин менен карманып бекем турууда дагы биз үчүн үлгү болуп эсептелет эле. İmam Bukhari, İmam Müslim rivayet kılgan hadiste an Abi İshak an el Bara radiyallahu anhu qala lahu rajulun ya Aba Amarata walaytum yawma Hunayn qala la wallahi ma walla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam walakin walla sur'anun nasi awailuhum falaqiyahum hawazin bin nubul والنبي صلى الله عليه وسلم على بغلته البيضاء وابو سفيان ابن الحارث آخذ بلجامها والنبي صلى الله عليه وسلم يقول انا النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب بخاري مسلم روايت قلغان حديثته bir adam Al-Bara ibn Azib kaytti. Siler Huneyn soğuşunda kaçtınar dedi. Elbette Huneyn soğuşunda paygamber bir gel. Oşunda Bara aytti. Kasam içip aytam. Paygamber kaçkan yeri yok. Birok bizim adamlardan kebirli astırak dele oşular kaçtı deyip barıp bulardı kaçkanda alardı Havazin'din cağlarını oğut osu aldı deyip. A birok paygamber aleyhisselam özünün bayza degen kaçırın üstünde le anın tizgini Sufyan ibnül Haris Abu Sufyan ibnül Haris karmap durat ile paygamberin oğuzunda Kur'an uşunda ele Ana nebiyü la kazib, men jalgan jok çınığı paygambarmın, ana ibn Abdülmuttalib, men Abdülmuttalib'in oğlumun deyip paygambar aytuattı deyip. Antken çınığı paygambarmın, paygambar aleyhisselamga Kudaydın bergen akidası, yakini, urmatı söz türde var. Men Abdülmuttalib'in balasımın, paygambar kaçpaş gerek, paygambar cengişke uşul jerde yetiş gerek, bul jere çıkanda kıyınçılık bol boş gerek deyip. Кудайдын айткан якинине, берген убадасына бекем ишенип, ошондуктан урматтуу бир туугандар, биз дагы акырет бар экенине, тозок бейиш бар экенине ишенип, Кудайдын бере турган жакшылыгына эч качан үмүт үзбөшүбүз керек. Ошондо биз чыныгы мусулман болуп эсептелебиз. Ва кудватну фис сабри алан наси вал афви анил мусии. Ошондо эле пайгамбар алейхиссалам адамдарга сабыр кылуу да бизге үлгү болуп эсептелет. Ошондо эле бизге жамандык кылгандарга дагы кечирим бергенде бизге үлгү болуп эсептелет. وقد جاء وصفه في التوراة توراتتا پیغمبر علیه السلام سپاتی мындай келген ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب بالاسواق ولا يدفع سيئه بالسيئه ولكن يعفو ويصفح توراتتا келген پیغمبر сыпатында پیغمبر таш боор эмес эле катуу жүрөк эмес эле базарларда кыйкырып сүйлөбөйт эле жамандыкты жамандык менен тоспойт кайтарбайт эле а бирок кечиримдүү эле жана адамдардын кылган жамандыгын кечирип жиберет эле деген сыпат келет мына ушул сыпат урматтуу бир туугандар бизде болуусу кажет وقدوه في كثره الاستغفار والتوبه پیغمبر دلیل استم شوندو эле биздерге истигфарды көп айтууда тобаны көп кылууда үлгү болуп эсептелет ан аби хурайрата радийаллаху анху ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والله ان لا استغفر الله واتوب اليه في اليوم اكثر من 70 مره امام بخاري روایت кылган хадисте пайгамбар алейхиссалам айтат абу хурайра روایت кылып мен дейт касам ичип айтам Albette men, na, birinci paygambar kasam içiyotan dedi bir aittı. İkincisi albette men dedi. İkinci, üçüncü yolu asla. Albette men çındığında istiğfar aytam Allah Ta'ala'a deyit. Üç yolu kasam içi, üç yolu takit kılıp paygambar aittı vatat. Men Allah Ta'ala'a istiğfar aytam. Yani tovuğa kalan bir günde cetimişten aşık yolu deyit. Demek bir günde paygambar dileysem cetimiş yeretten aşık yolu tovuğa kalı istiğfar aytar iken. Demek urmatta bir duanın biz dağı.
Но шундай кылып колдон келишинче теспибизди колдон түшүрүп же тесип кармабай туруп деле астагфируллах азим ва атуб илей деп тоба кылып айтканды адат кылышыбыз керек экен. Пайгамбар алейхиссалам ва хуа кудватун фил ибадати. Пайгамбар алейхиссалам бизге ибадат маселесинде дагы кудва үлгү болуп эсептелет. Пайгамбар алейхиссалам Куран окуйт эле турган абалында, олтурган абалында жан баштап жатып дааратты ба, даарат жок окуйт эле урматтуу бир тууган. Бирок жунуп болуп калганда анда пайгамбар алейхиссалам Куран окубайт эле. Ошондой эле Пайгамбарыбыз алейхиссалам бир күнү Айша энебизге айтты, Айша деди, бүгүн сенин күнүң, бирок мага ушул күнү Кудай Таалам менен бирге болгонго уруксат бер деди. Пайгамбар алейхиссалам барып намаз дарат алды, келип намаз окуду. Ушунчалык намаз окуду, көкүрөгү суу болуп кетти урматтуу бир тууганым. Ыйлады, кайра ыйлады, кайра сакалынын баары суу болуп, ал эмес турган жери дагы суу болуп кеткенин көрдүм деди. Ошол убакта Азирети Билал келип азан айтканда пайгамбар ыйлаганын көрүп туруп, قد غفر الله لك ما تقدم وما تأخر يا رسول الله لما تبكي senin ötken günahların gelecek günahların bari geçirilgen emni üçün ilap sen dua kılasın emni üçün ilaysın deyip aytkanda afala akun abdan shakuran men Kuday Taalama şükür keltirüüçü pendelerden bolvoyum bu laqad nazalat alayya laylatu al-laylatu ayatun uşul tünü bana bir ayet düştü vaylun liman qaraaha ve lem tefekkar fiha uşul ayeti okup durup uşul ayetin manisine mani vermegen pikirlenmegen adam tozoqo düşüp kalat dedi إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب علي إمران سورسунун 190-чу аятында албетте асмандар менен жердин жаралуусунда күн менен түндүн алмашуусунда акыл эстүүлөр үчүн аят белгилер бар деди. Эгерде бир адам даавачы келбесе деле, Куран укпаса деле, шария сөзүн укпаса деле асмандар менен жердин жаратылышын карап туруп, күн менен түндүн алмашуусун карап туруп ошол адамдын мусулман болуусуна жетишти деп айтып берди урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссалам нам орозо тутат эле, Куран окуйт эле, колдон келишинче жакшылыктардын бардыгын кылат эле урматтуу бир тууганым. Ошондуктан ибадат маселесинде биз пайгамбарыбыз алейхиссаламды толук түрдө ээрчибиз керек. Ошондой эле пайгамбарыбыз алейхиссалам намаз окуганда, орозо тутканда үйлөнгөндө ошол бардык иш аракетинде мени көрүп аткарлы деп осуят берер эле пайгамбарыбыз алейхиссалам. Урматтуу бир тууганым, күндөрдүн биринде үч адам келип пайгамбарыбыз алейхиссалам үйүнө келип ал кишинин үй бүлөсүнөн ибадатын сурашты. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын үйлөнгөндүгү жөнүндө, намазы жөнүндө, орозу жөнүндө аларга айтып берди. Аларга кабар бергенде алар айтышты, биздин кылган иштерибиз өтө аз экен. Бирөө айтты, мен мындан ары таптакыр үйлөнбөймүн, мен дайыма орозо кармайм деди. Бирөө айтты, мен эч качан тамак жебейм, дайыма орозо кармайм. Бирөө айтты, мен уктабайм, түнү менен тахажжуд окуп чыгам деди. Урматтуу бир тууганым, пайгамбарыбыз алейхиссалам булардын баарын чыкырып айтты дейт. Antumul lazina qultum kaza wa kaza. Sizler tiginde tigine tigan sizler singerbi dedi. Vallahi ama vallahi in la akhshakum lillahi. Kasam içi aytam. Men sizlerge qaraganda Kudaynın paygambarımın. Kudaydan köbürek korkomun. Wa atqakum. Kudayga köbürek taqvalyk kılam. Lakini asumu wa aftur wa usalli wa arqut wa tazawwaju nisa. Birok орозо да кармайм, озук ачык дагы жүрөм, намаз да окуйм, тахажуд уктайм дагы, ошондой эле аялдарга үйлөнөмүн дагы. Фан рагиба ан сүннати фалейса минни, кимде ким менин сүннөтүмөн баш тартса ал менден эмес деп пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир тууганым эмне жооп берди дейт. Урматтуу бир туугандар, мына ушул иншаалла кийинки сабакта ушуну улантып, андан кийин биз ошол пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн аялдары менен кандай мамиледе болгондугуна маани беребиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах Аллахи ва баракатуху. Бираз туруп суроолорго жооп берип баштайбыз.